Боец в красном углу. Весовая категория 78 килограмм, росту 75 сантиметров, ему 21 год. Тренер Анарбаев Жарджол, мастер спорта по самбо. Команда Алыш Карагулжа. Эркебаев Бектен. Его соперник. Весовая категория 78 килограмм, рост 80 сантиметров. Чемпион Узбекистана по боевому самбо. Мастер спорта по самбо. Команда Бахадыр Тим, Узбекистан. Тренер Тилабаев Бахадыр. Абдугулов Бахыр. Мына эми биздин назарыбызда мына ушул эки мыкты мушкер кыргызстандык Бектен Эркебаев менен Өзбекстандан келген Бабур Абдуголов. Делик мына эки спортчунун тең карасаң мына ушул дене түзүлүштөрү бардыгы жайында демек мыкты беттеш дагы бизди күтүп турат десек болот. Салмактары дагы мына ушул 84 килограммга чейинки салмак ченинде чыккан. Биздин мекендешибиз Бектен Эркебаев Кызыл Бурчтан чыккан 21 жаштагы спортчу, самбо боюнча Кыргызстандын чемпиону жана самбо боюнча спорт чебери. Ал эми мына анын каршылашы Бабур Абдуголов баштаганда эле мына ушул кубаттуу соокулар менен узатты. Бирок бул ушул өзбекстандык спортчу дагы самбонун уруш түрү боюнча өлкө чемпиону жана самбонун самбо боюнча спорт чебери экенин айтсак болот. Демек эки мына ушул самбочунун ортосунда кармаш жана мынып чу дегенде эле Бектен Эркебаев өзүнүн каршылашынын өзүнө мынтебем колун кайрып ою менен жеңишке жетип олтурат. Жана Бектен Эркебаев мына эми башында алган эки мына башында байкабай өткөрүп алган эки соккудан мурду канаганы менен бирок анын мына ушул жүрөгү сүйүнүп жүрөгү мына кубанып турган кези анткени каршылашын ушул Бабур Абдуголовдун колун кайрып укмасы менен ишеничтүү түрдө жеңишке жете алды. Жана 21 жаштагы Бектен Эркебаев бул эми мына ушул Алыш Карагулжанын мына ушул жергиликтүү мушкерлери. Демек Бектен Эркебаевдин эми жеңишине мына ушул Карагулжан эли дагы кубанып сүйүнүп турган кези анткени мына ар бир жердин өзүнүн улу жеңишке жеткенде мынтеми кыйкырышып сүрөнгө алып турганы бул талашсыз нерсе. Жана Бектен Эркебаевди да куттуктайбыз жеңиши менен.